Саламатсыздарбы, урматтуу Кызыл Абад айылынын тургундары, жашоочулары! Менин айтайын деген сөзүм мына ушул: Кызыл Абад айылынын жаштарына чоң мен ыраазычылыгымды билдирем да. Себеби ушул балдар өзү инициатива көтөрүшүп, мына ушу спорт, мини футбол аянтчасын курабыз деп аракет кылышып, өздөрүнүн жанынан каражат топтошуп, ушуну ишке ашырып атышат да. Ушу Москвада иштеп аткан балдар, ушул жердеги балдар, жаштар өздөрү уюшуп, ушу айылдын инфраструктурасын анан социалдык немелерин чечүүгө көп жардамдар берип атышат. Остановкаларды куруп атышат, мынабу көрүстөндүн жабык мындай имаратын курушту. Кызыл Абад таза суусу боюнча кылган немеде суу кампанынын ремонтуна жардам берип атышат, жолдорду оңдоп атышат. Мен ушу Кызыл Абадтын жаштарына айрыкча ушу аксакал катары аябай ыраазымын. Эми балдар ушу өнүп өсүп, ушу өздөрүнүн балдары келечегинде ушу мектепке, мынабу мектептин аянтына ушу мини футболду куруп, өздөрүнүн каражаты менен ишке бүтүрүштү да. Спорт оюнун уюштуруп, анан ушул айылда өткөрөбүз деп ниет кылып атышат да. Анан эми мен ыраазымын балдарга. Ушуну ишке ашырыш үчүн өздөрүнүн каражаты менен кылып, өкмөт жасай албаган иштерди булар өздөрү жасап, аракет кылып, инициатива көтөрүп атканына мен чоң рахмат айтамын. Эми айыл өкмөтүнөн дагы аз маз жардам болду, ишке ашырып атышат. Олордон дагы айыл өкмөттүн башчысы дагы өзүнүн салымын кошуп, өзү келип, ушу жаштарды айтып атат: «Любой иштериңерди кылгыла, мен колдоймун», — деп. Ошондо эми инициатива элден болгону жакшы экен да. Эми балдар ушу өздөрүнчө уюштуруп, мына ушу Кызыл Абад мектебине жабык спорт зал курабыз деп өзүнчө инициатива көтөрүшүп, анан ушуну уюштурууга жардам деп дагы акча каражатын топтоп, ишке ашырып атышат да. Эми ушул марафон уюштуруп, элге ушу спорт зал куюшка ушу Кызыл Абад элин, анан ушу Кызыл Абад айылынан чыккан чыгаан уул балдар, кыздарды чакырабыз. Ушу келип, ушу марафонго катышып, ушу элибиздин, жаштарыбыздын, балдарыбыздын келечеги үчүн катышышыңарды суранып кетет элем. Кара Суу районунун 30 Адыр айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Абад айылында жергиликтүү жаштардын колдоосу менен жаш жеткинчектерди спортко тартуу максатында 1 миллион сомго узундугу 36, туурасы 18 метр футбол аянтчасы курулду. Бул газондун ачылышына Россия жергесинде иштеп жаткан Кызыл Абад айылынын жаштарынын салмагы чоң. Жигердүү жаштар бул иш менен чектелип калбай, эми жабык спорт зал салууну көздөп жатышат. Мындай имараттын баасы кымбат болгондуктан, айыл жаштары кайрадан беришен спортту колдогон кыргыздын эр азаматтарына 17-март күнү чоң марафон өткөрүп жатышат. Келип, өз салымыңызды кошуп, жаштарга жаркын келечек тартуулап кетишиңиздерди суранабыз. Марафондон сырткары дал ушул күнү спорттун футбол, волейбол, кыргыз күрөш, аркан тартыш, бука тартыш, кол күрөш, ордо эңиш, теннис оюндары өткөрүлөт. Сөзсүз келип, өз күчүңүздөрдү сынап кетиңиздер. Байланыш телефондор: 0507 30 00 11, 0773 30 00 11, 0704 45 84 14.